Саламатсыздарбы! Мен Абдыманапа Мээрим, Нуке Нуру кыздар федерациясынын тренери болом. Анда эмесе, кыз кыялын баштасак. Менин алдыга койгон максаттарым жана кыялдарым жөнүндө айта кетсем. Менин алдыга койгон биринчи максатым — кыргыз элинин сыймыгы болгон жана улуттук аспабы үч колдуу комузду чертип, элге жагымдуу маанай тартуулоо. Буга чейин максатымды орундатуу үчүн биринчи кадамды койдум жана комуздун 5 жылдык билимин алдым. Дагы бул билимдеримди өркүндөтүү жана өстүрүү үчүн чоң окууга тапшырам деген ой максаттарым бар. Комузду үйрөнүп деле калбастан, жаш окуучуларга, жаш таланттарга сабак, билим берүү.